Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокаттын Кыргыз Ата айыл аймагындагы Ак Булакка келдик, туугандар. Ак Булактан бүгүнкү чыгарылышта ушу Эрландан бир чоң ат чыгат экен. Алдыда турган ушул акжал таңга көктүн бүгүнкү чыгарылышта силерге бир жакшы маалыматын беребиз. Аттын баасы канчага коюлат? Эгерде чоң ат издегендер болсо, көрүп, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, туугандар. Анда биз чыгарылышты баштадык. Эрлан, ассаламу алейкум! Ден соолук иштериң жакшы, укам? Аттарды барган сайын чоңойтуп баштапсың, а? Чоңун минипсиң го бүгүн, өзү дагы акжал таңга көктөн. Бул аттын биринчи эле жашын айтчы, укам. Жаш 6 жаш. 6 жаш, 6га толду жазда. Ошондо породасы кандай болушу мүмкүн? Россия. Кандай жыйындарда жүрдү? Бул тарбияны алдыбы негизи? Алды. Палбандар чабытабы? Чабышып атат. Кандай жыйында жүрдү? Чоң аламан улактарда жүрдү, чоң жыйын ат экен, а? Негизи үйүрү кандай болушу мүмкүн, үйүрү? Үйүрү ручной коюлду. Ручной коюлду. Мындай чоң аттарды талаага кое бербейт, а көбүнчө, а? Ручной коюп, бир жакшы кулун ала турган, машалла, жакшы чоң ат экен, туугандар. Эрлан, аттын бою канча чыгат? 70 деп коелу. 1,70, а? 1,70 чыгабы? Машалла, караңыздар, туугандар, бир басыктарын көрсөтөм келиштирип. Мына чоң ат издегендер, акжал, туугандар, өзү дагы мындай бир подарочный аттардан экен. Чоң ат болгону менен аягы жеңил. Эрлан, машалла. Дагы бир кое берчи, кое бересиң дагы. Мынакей, туугандар, ат негизи чоң болгону менен аягы жеңил экен. Жылоо менен келет окшойт, а тизгинде, а? Аттын мүнөзү кандай, Эрлан, аттын мүнөзү? Мүнөзү өтө жакшы. Жоошпу, жебич? Ден соолуктары тышында көрүнүп турат, а ата? Машалла, мына болду, кызып калды окшойт ат дагы. Токто, бир көкүрөктөрүн жакшы көрсөтөйүн. Аяктары жеңил экен, а? Буроолорун бир көрсөтчү, Эрлан, буроолорун. А эми бирок чоң ат мындай кругу дагы чоң жерден бурулат да, конечно, а? Ортонун жарат деген, а? Ортонун ачык. Кругу дагы мындай чоңураак жерден бурулат. Өзү дагы узун субагай чоң ат экен. Кыз жерлерди. Токто, бир путу колун жакшылап көрсөтөйүн. Эч бир жеринде айыбы жок. Айыбы жокпу туяктарда, а? Таптаза. Дефект жок эч жерде, а? Ишик деген жок. Чоң ат экен чындыгында, машалла. Кайманатын айтайын бир келиштирип, Эрлан, фантазияңды иштетип. Кайманаты океан. Океанбы? Акта океан мынакей. Бишкектеги океанга окшош. Көргөнсүңбү ушундай чоң ат? Окшоттуң. Ден соолугу жакшыбы аттын? Өзү баары жакшы. Эми, укам, баасын айт бир келиштирип. Эли сурай турган кылып айт. 7 дейм. 7000 доллар. Кем болобу? Болот. Кем болот, а? Мынакей, туугандар. Океандын баасы 7000 долларга бааланды. Айтылган баасынан кеми болот сөзсүз түрдө. Баалашасыздар, көрөсүздөр. Эрлан, кандай кыласың эми? Чыгарылыштын акырында атты дагы бир көрсөтүп бересиңби, бир кое берип? А? Бир кое берсе дагы, а? Жүгүрүшү негизи катып ат экен негизи. Аягы жеңил экен. А. Дагы бир кое бер, а? Кое бер дагы бир. Мынакей. Колдон келишинче, туугандар, көрсөткөнгө аракет кылдык. Океан жакса, алдыдагы номерге байланышка чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Эрлан, анда соодаңа береке. Бүгүнкү чыгарылыштагы чоң аттын маалыматын бердик. Чыгарылыш жакса, класс деген белгини бассаңыздар, туугандар. Ой пикирди комментарий калтырыңыздар. Соодаңа береке.